Sparkling white snow and ideas. Жылтыраган аппак кар Иле Ала тоонун жып-жылмакай беттери. Тоо лыжа курорту эс алууга жайлуу болушу үчүн дагы кандай сыпаттамаларга ээ болушу керек? Бүгүн билебиз. Баарыңыздарга салам, менин аты-жөнүм Мади Фазыл. Бүгүнкү чыгарылышыбыз Алматыдагы тоо туризмине арналмакчы. Бул кала дүйнөдөгү эң бийик тоолуу мегаполистердин бири болуп саналат. Иле Ала тоонун ак кар басып, жылтыраган беттеринин сулуулугу көз жоосун алат. Биз бүгүн Шымбулак тоо лыжа курортуна барууну чечтик. Бул тоо лыжа спорт дүйнөсүнө биз асма жол менен жетип алдык. Ал жол Кооз Медеуден башталат. The length of the cable car is 4.5 kilometers. Асма жолдун узундугу 4.5 чакырым. Тилкеде 115 кабинка бар. Анын ар бирине 8 киши батат. Тилке аркылуу саатына 2000 киши өтсө болот. Алматыда тоо лыжа сезону 7-нин айынын соңунда 5-тин айынын башында башталып, аба ырайы шарттарына жараша жалган курандын аягына чейин созулат. Шымбулакта туристтер үчүн бир нече мейманкана бар. Шаардан бул жерге чейинки жолго кеткен убакытты үнөмдөп, таң эртеден кечке чейин чаңгы тебүүнү каалагандар ушул конок үйлөрүнө келип конушат. I suggest visiting one of the world's highest altitude hotels, which is Азыр биз дүйнөдөгү эң бийик тоолуу мейманканалардын бирине барабыз. Ал 3200 метр бийиктикте жайгашкан. Кол сунса колубуз асманга жетчүдөй сезилет. Керемет. Биздин ата-бабалар байыркы заманда табият менен таттуу мамиледе жашап, өздөрүн жаратылыштын ажырагыс бир бөлүгү катары санашкан. Бул конок үйдүн кожоюндары дагы көчмөндөрдүн мына ушул философиясын карманышат. Мындагы атмосфера өзүңдү укмуштуудай керемет дүйнөнүн кичинекей гана бир бөлүгүндө сезүүгө жардам берет. Асман тереген бийик тоолор, көк асман жана Иле Ала тоонун көкүрөк жарган таза абасы, күнүмдүк кымгууттуктан дым жок. Мейманкана болгону 10 үйдөн турат. Бөлмөлөрдө эс алууга бардык шарттар түзүлгөн. Бул бөлмөгө киргенде дароо эле мемиреген тынчтыкты сезет экенсиң. Кандай сонун? Бардык бөлмөлөрдүн артыкчылыгы албетте бүтүндөй дубалды ээлеп келген чоң терезелери. Бүтүндөй дубалды ээлеген чоң терезелерден ак кар баскан аскалар, учу кыйрына ак көз жеткис чытырман карагай токойлору көрүнүп турат. Бул жерде баары жайбаракат, мемиреген тынчтык, убакыт токтоп калгандай туюлат. Караңыздарчы, мында бардыгы сиз көптөн күткөн сүйүктүү мейман экендигиңизди көрсөтүп тургандай. Бөлмөдө ден соолугуңуз менен териңиздин жылтырап турушу үчүн абаны нымдандыргыч орнотулуп, ал эми Bluetooth үн чыгаргыч болсо жакшы маанай тартуулайт. Отелдерде мындай ыңгайлуулук дайым эле боло бербейт. Бардыгы кардардын ыңгайлуулугу үчүн жасалып, ал турсун сыналгы дагы популярдуу стриминг системасына туташтырылган. Үйдүн ичинде өтө ысык экен. Жуунучу бөлмө менен кире бериштин жер таманы ушунчалык жылуу болгондуктан кечке чаңгы тээп жүрүп, суу болгон кийимдин издери жерге тийбей жатып дароо кургайт. Бардыгы ийне жибине чейин ойлонуштурулуптур. Мында атайын бут кийим коюу үчүн тепши дагы бар экен. Жанында өтүктөрдү кургаткычты иштеткенге розеткасы дагы бар. Бул жерде сауна бар экен. Муздак тоо арасында чаңгы тээп келгенден кийин ысык саунага кирсең керемет эмеспи? Сауна тамырларды кеңейтип, зат алмашууну жакшыртат жана инфаркт, инсульт, жүрөк кан тамыр ооруларын алдын алат. Breakfast is included in the price. Турак наркына таңкы аш дагы кирет. Мага аны бөлмөгө алып келип беришти. Достор, мен азыр биринчи жолу булуттар менен коңшулаш кофе ичкени турам.
Эко отел жана мында иштегендер айлана чөйрөгө болгон таасирди азайтып, эко-френдли демилгелерин киргизип, ресурстарды үнөмдөөчү технологияларды колдонуу менен экологиялык коопсуздукка өзгөчө маани беришет. Үйлөрдүн сырткы бети жыгач такталар менен жасалгаланып, табигый жаратылыш ландшафтын сактап калууга багытталган. Пайдалуу жана тоюмдуу таңкы аштан кийин биз тоо койнунда эс алуубузду баяндоону уланттык. Мына бул сыртындагы чаңгы сактоочу кулпланма жайды караңыздарчы. Чыныгы Sky In жана Sky Out'тун өзү. Лыжаны чечпестен бөлмөңө чейин келип, кайра ушул жерден эле кийип алып тээп чыксаң болот. Шымбулактын өзгөчө бир атмосферасы бар. Бул жерге тептегиз жолдорду жактырган чаңгылардан тартып, тоодон айланып секирип түшкөндү жактырган сноубордчуларга чейин келип эс алышат. Көпчүлүк ак кардуу чокуларга суктанып, тоо койнунда таза абада дем алып, эс алуу менен бул кооздукту сүрөткө тартып алуу үчүн келишет. Үй бүлөсү менен келгендер эч качан зерикпейт. Snowboarding is an exciting thrill for active pleasure enthusiasts. Snowboard тебүү активдүү үй бүлөлүк эс алууну жактыргандар үчүн рахат. Бул чоңдор жана балдар үчүн эле бир учурда спорт жана суунун көңүл ачуу болуп саналат. Өзүңүздөр караңыздарчы. Күн ачыкта Шымбулакка миңдеген эс алуучулар келишет. Орундукту жүк көтөргүч менен 3160 бийиктиктеги Талгар ашуусуна чыкса болот. Бул даярдыктан өткөн кесипкөй лыжачыларга жана багына турган чоку. Мунун беттери өтө тик. Ушул ашуудан альпинисттер тоо чокуларын багындырууга бел байлашат. Лыжа тебүү өнөрүн жакшыртуу үчүн ушул жерге келип, өзгөчө атмосфераны сезишиңиздер керек. Бул жердин укмуштуудай атмосферасы сизди сөзсүз жаңы бийиктиктерге жетелейт. Шымбулактын ачылганына 70 жылга чукулдап калды. Бул аралыкта анын инфратүзүмү өтө өнүктүү. Мында чеберчиликтин түрү жана табитке жараша беттер менен жолдор бар. Бүгүнкү күндө тоо лыжа курорту туристтерди өзүнө тартып турат. Жыл сайын Шымбулакка миллионго жакын адам келет. Анын 700'ү асма жол менен көтөрүлүшөт. Бул курорт жөнүндө кайдан уктуңуз? Биз YouTube жана Instagram'дан көп видеолорду көргөнбүз. Алматыда кыдыра турган керемет жерлер өтө көп. Бүгүн минтип Шымбулакка келип калдык. Абанын температурасы нормалдуу. Биз жаңы келгенибизде -25 болуп, анча көнбөй жаттык эле. Мындай аба ырайы Индия үчүн адаттан тыш эмеспи? Бирок биз акырындык менен көнүп кеттик. Бүгүн -8 же -10 градус экен. Мындай температурага көнүп калганбыз. Мен табият койнун жана Алматыны жакшы көрөм. 10 degree and so I love the nature and I love the Almaty. Have you ever Буга чейин дүйнөдөгү башка тоо лыжа курорттарында болгонсузбу? Yes, I have seen the ski resort and we also have a snow in Ооба, бизде Индиянын түндүк аймагында дагы кар жайт, бирок албетте бул жактагыдай көп эмес. But not this much. We have like lower than this. Бул жер сизге жактыбы? Албетте, менимче ар бир адам өмүрүндө бир жолу ушундай кооз жерлерди көрүп кетиши керек. Мурда тоо лыжа курортунда болгонсузбу? Жок, жок, таптакыр болуп көргөн эмесмин. Тоо койнуна экинчи ирет келишим, мында досторум менен келдик. Жакындарыңызга Шымбулакка келгиле деп сунуштайт белеңиз? Сөзсүз, өзүбүз дагы буйурса Казакстанга дагы келебиз, керемет. Чаңгы тебүүдөн рахат алып, биз төмөн түшүүнү чечтик. Шымбулак бир нече чекиттен турат. Биз азыр эң бийик бетинде болдук. Төмөн жакта кым куут. Сонун атмосфера. Бул жерде муз тебүүгө шаймандар берилүүчү жай, атайын эскалаторлор, кофейня, азем белек дүкөнчөлөрү жайгашкан.
Amazing. Daniela, tell us please. Daniela, Şımbulak Toğlıca Kurortu туралуу кайдан билип калдыңыз? Well, to be perfectly honest with you, it was something we'd first looked. Чынын айтсам, башында башка багыттарды караштырып жаткам, кийин Fly Dubai Алматыга учарын угуп, бул кооз жер тууралуу билдим. Алматыга келип, кайсыл жакта чаңгы тепсе болот экен деп Google'га жазсам, Шымбулак чыкты. Чындыгында мен буга чейин Казакстан тууралуу таптакыр эч нерсе билбейт элем. Атайын келип, бул өлкө мында жашаган адамдар менен таанышууну чечтим. Өтө меймандос эл экен. Бул жер абдан жакты. Very welcoming and very hospitable and yeah, it's been a great experience. Мында келгениңизге канча болду? Бир жумадай. Бир жума жакшы. Жаңы жылдык маанай болсун деп карды көргөнү атайын Рождествонун алдында келгенбиз. Абдан жакты, керемет. Жакшы, буга чейин башка тоолужа курорттордо болгонсуздарбы? Өмүр бою Австрияда чаңгы тейип келгем. Өзүм Германиядан болгондуктан австриялык курорттор жакын болуп ошол жака барчумун. Бул жакта мага көбүрөөк жакты. Мен мынтип сиздер камерага тартып аткан үчүн айтып жаткан жерим жок. Бул жерде чындыгында жакшы экен. Адам буту баспаган жерлер, кооз жаратылышы, интернационал чөйрө баары жакты. Жергиликтүү тургундар менен тааныштым. Мен үчүн бул жагымдуу тажрыйба болду. Эң башкысы менин 9 жаштагы кызым ушул Шымбулакта биринчи жолу чаңгыга турду. Вакыт бөлгөнүңүзгө рахмат. I was born in Kazakhstan and I was living here for. Мен Казакстанда төрөлүп, бул жакта 28 жыл жашагам. Кийин Санкт-Петербургка окууга кетип, азыр кайра мекениме кайтып келдим. Мында жашаганыбызга бир нече жума болуп калды. Шымбулакты чаңгы тебүүгө сонун жерде мурд эле уккам. Ошентип атайын келип калдык. A good place to skiing, so that's why I'm here. Дүйнөдөгү башка лыжа курорттордо болгонсузбу, салыштырып айтканга? Usually it was in Russia, so it was Kirovsk, Khybine. Орусияда Кировск, Хибины тоо кыркасында тепчимин. Санкт-Петербургда окуп жүргөндө көбүнчө ошол жакта тепкем. Бирок ал жакта тоо беттери анча бийик эмес болчу. I also skiing there, but it's small mountains, like, yeah, so. Сизге бул тоо лыжа курорту жактыбы? During the weekends I don't like it so much because a lot of. Албетте, мага бүгүнкүдөй бетте адам аз кезде тепкен жагат. And I like skiing when it's low. Баары ойдогудай, дем алыш күндөрү Шымбулакта киши өтө көп болот. And it's good, it's perfect. Бул тоо лыжа курорту жөнүндө кайдан уктуңуз? Actually my kids love skiing. Менин балдарым чаңгы тепкенди жакшы көрүшөт. Бизде Дубайда үстү жабык тоо лыжа курорту бар. Балдарым негизинен ошол жакта тебишет. Эмгек өргүүсүндө чаңгы тээп эс алганга ылайыктуу жерди тандоону суранышты. Маалымат издеп жатып, Шымбулакты көрүп калдык. Бул чаңгы тебүүгө ыңгайлуу сонун жерлердин бири. Ошол себептен мында келип калдык. Башка тоо лыжа курорттордо болгонсузбу? No, to be honest, this is the first. Жок, чынын айтсам, өмүрүмдө биринчи жолу келип отурам. Мындан ары дайыма келип турабыз. Бул жер баарынан эмнеси менен багындырды? I think coming from UAE. Аба ырайы керемет. Өзүбүз Бириккен Араб Эмирлигинен келдик. Чыныгы карды көрүп кубанып жатабыз. Муздак болгонуна карабай балдарыма кар менен ойногон жакты. They still enjoy, they go and play in the snows. Досторуңузга дагы ушул курортту сунуштайт белеңиз? Сөзсүз, эмнеге көбү Казакстанга эс алууга келишпейт деп ойлонуп калдым. Чаңгычылар үчүн бардык шарттар бар экен. Даамдуу тамактар, транспорттун жеткиликтүүлүгү, туристтик керемет жайлар, баары сонун. Үй бүлөң же өзүң жалгыз деле сонун эс алсаң болот. Баалары да канча кымбат эмес. Баарыңыздарды Казакстанга чакырам. Рахмат. Yeah.
2023 жылдын жалган куран айында Шымбулак дүйнөдөгү эң бийик түнкү тоо лыжа жолу катары Гиннестин рекордтор китебине киргизилген. Анын бийиктиги деңиз деңгээлинен 3200 метр бийиктикте. Тоо лыжа курорту шаар четиндеги эң керемет жер. Мында ызгарлуу суукта дагы кышкы көңүл ачуу менен укмуштудай табияттын эсебинен жай күнүндөгүдөй ысык болуп тургандай. Кооз жаратылыштан жана чаңгы тебүүдөн рахат алып, биз жаңы укмуштуу окуяларды эңсеп турдук. Ошентип тоодогу дагы бир керемет жерге сапар алууну чечтик. Жылкы баласы тээ байыртадан бери казак элинин күнүмдүк турмуш тиричилигинде өзгөчө орунду ээлеп келген. Андан бери кылымдар карып, өмүрүбүз калаадагы таш дубалдарда өтүп, биз эми ата-бабаларыбыздын турмушу кандай болгондугун элестетип гана коебуз. Бирок бул асыл тукум мал жандыгы менен болгон байланышты сактоого аракет кылып келгенбиз. Анын үстүнө кышкысын ат минүү керемет эмеспи? Люкс класстагы атканасы бар бул уникалдуу эс алуу базасында сиз өзүңүздү өзгөчө сезип, кышкы табият койнунда укмуштуудай дем аласыз. Бул жердин чыныгы жылдыздары болуп, келишимдүү асыл тукум жылкылар саналат. Next to me is a real noble Ахалтеке horse. This riding horse breed. Менин жанымдагы тулпар Ахалтекин тукумундагы гүлүк. Бул асыл тукум жылкылар өзгөчө гүлүк, өтө чыдамкай жана акылдуу келишет. Кандай керемет жандык, чынбы? What a beautiful creature, isn't it? Бул жылкынын тукуму колго оңой эле көнөт бекен. Мунун казак жылкы тукумунан айырмасы кандай экен? Жалпы колго үйрөтүлүүгө келеди, бирок бир эрекчелиги бул аттын мүнөзү башка. Булар колго көндүрсө болот, бирок мүнөзү аз оорук, мингенге көнгөн эмес. Негизинен ат чабыштарга, аламан байгелерге катышат. Сондай бир эрекче бир өзүнүн мүнөзү бар. Сондай. Буларды көбүнесе конкурга колдонот. Сосын гладкий скачка калданат. Кызык, жылкы баласы чабандести өзү тандайт дешет, ушул чынбы? Корамызда ар түрлүү аттар бар. Чыны менен биздин атканада жылкынын ар кандай түрү бар. Буян тукумундагы жылкыбыз өтө азоо. Экөөбүз тил табыша албай койдук. Үстүнө минсем эле мүнөзүн көрсөтүп, секирип мени кулатып түшүргөнгө аракет кылат. Кесиптешим Бекжан минсе, андан жоош ат жок. Бир тулпарыбыз бар. Экөөбүздүн мүнөзүбүз сонун келишет. Сиздин сурооңузга жооп берсем, адам дагы жылкы баласы дагы өзүнө ылайыктап бири-бирин тандашса керек. Мүнөзүнө карай, өзүнүн ээбине карай бир ат тандайт. Адам да тандайт, ат да тандайт. Эки жакты болот. Эки жакты, я, бир махабат болот өз арасында. Керемет. I can say that my horse chose me itself. And now we're having a horse riding. Менин тулпарым мени өзү тандады десем болот. Азыр тоо арасына сейилдөөгө чыгабыз. Маршруттар узактыгы жана жолдун татаалдыгына жараша айырмаланат. Кышкысын ат минүү чабандес менен гүлүк үчүн дагы өзгөчө сезимдерди тартуулайт. Адистердин айтымында жылкы баласы адамдын тилин жакшы түшүнөт. Атты көп минген адам стресстен, өзгөчө кабатырлануудан, коркуу сезимдеринен арылат дешет. Мындан тышкары өз күчүңө ишенүү күчөп, координация жакшырат. Туяктардын доошу менен шамал бетке үйлөп, жерге бутуң тийбей алда кайда учуп бараткандай сезилет. Сайыпкердин айтымында жылкы баласы жылдын кайсы мезгили болбосун өздөрүн сонун сезишет, бирок кышкысын алар өзгөчө активдүү. Кышкы суукта тезирээк жылынуу үчүн көп кыймылдоого туура келет. Бул жерге чет элдиктер көп келишеби? Өз тажрибемиз боюнча айтсак, быйыл арабтар көп болду. Быйыл арабтар көп келишти. Кытай, Корея, Германия, Франциядан дагы туристтер көп болду. Негизинен Бириккен Араб Эмирлиги менен Кытайдан келгендер көп. Немистер, француздар келет. Кандай таасир алып кетишет?
көзқарасы қалай? Шетелдіктер, мысалға біздің өзіміздің Instagram парақшамыз бар. Шетелдік меймандар Қазақстанға келерді мұрда бізден Инстаграмдағы барақшаға жазып, сілерге келген жаттық әле. Қайсы даталар бош деп сұрашат. Алдын ала қылдат қамын алып, анан келшет. Кемей тұрып, ұжы баратын жерлерін бәрін анықтап, дайындап көлеп. Көбінесе кеген кезде сұрайды, пародисті аттар сұрайды. Көүнчү асыл тукум тулпарларга кызыкшат. Бирок биз атты чавандестин мүнөзүнө караптан да беребиз. Атка жаңы минип жаткандарга жоош жылкыны беребиз. Мисалы, ахалтекин тукумунун жылкылары тажрыйбасы жок кишини ээрден кулатып түшүрүп коюшу мүмкүн. Шустрый мүнөзү бар. Биринчи рет отуруп жүргөн адам кулап калуу мүмкүн. Атка минип ээрде ишенимдүү отурганды 1-2 жумада үйрөнүп алса болот. Эң башкысы каалоо болсо болду. Кандай конок келбесин казак баласы меймандостук менен тосуп алат. Бул жерде келгендерди боз үйгө окшоштурулуп жасалгаланган ресторандагы улуттук даамдар менен сыйлашат. Here you can feel the true spirit of nomads. Бул жерде өзүңдү чыныгы көчмөн сезесиң. Атка минип сейилдеп келгенден кийин баарыбыз 12 канат боз үйдө дүйүм тамак аштар жайнаган дасторгон четинде чогулдук. There are no trace of city bustle and panic here. All around is beautiful. Шаардын кымгууттугунан дым жок, айлана жимжирт, табияттын кооздугунда сөз жок. Мында келип бардыгыңыздар санариптик детокс жасап кетсеңиздер деп сунуштайм. Түрдүү сезимдерге толгон керемет күндөн кийин биз бай тарыхы бар бийик тоолу муз майданына сапар алууну чечтик. The world's highest ice skating. Биз азыр дүйнөдөгү эң бийик муз тебүүчү аянтча жайгашкан Алматыдагы тоонун башында турабыз. Карагылачы, адамдар бул жерде кандай жандуу эс алып жатышат. Расскажите, пожалуйста, Бүгүнкү күндө курорттук туризмди өнүктүрүүгө кандай аракеттер көрүлүп жатат? Бул утверждён план развития Алматы до 25-го года. 25-чи жылга чейинки Алматы шаарын өнүктүрүү жана 30-чу жылга чейинки перспективалары боюнча план бекитилген. Ал Алматы тоо кластерінин алкагында тоо лыжа курортторун, тоо лыжа базаларын чыңдоо аркылуу туристтик кластерди өнүктүрүүгө мүмкүндүк берет. Мындан тышкары Алматы шаарынын туризм башкармалыгы тарабынан тоо жеринде жөө туризмди өнүктүрүү боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Бүгүнкү күндө 1000 чакырым тоо жолу санариптештирилип, анын ичинен 650 чакырымы оңдолуп түзүлгөн. Мындан тышкары туристтер үчүн 10 кемпинг зона орнотулган. Бул зоналардагы 2 гис тиркемесине санариптештирилип киргизилген. А также из них 650 км были обустроены. Кроме того, были созданы 10 кемпинг зон для туристов, которые находятся также в горах. Кроме того, в рамках развития горного кластера, также обеспечения безопасности туристов в горной местности, с 2021 по 2023 годы Ошондой эле тоо кластерин өнүктүрүү жана тоо арасында туристтердин коопсуздугун камсыздоонун алкагында 2021 жылдан 2023 жылга чейин башкармалык куткаруу кызматы менен биргеликте түргөн капчыгайынан тартып 18 тоо кепелери орнотулган. Булар дагы картографиялык платформага санариптештирилип киргизилген. Бул кепелерде туристтер катаал аба ырайынан коргонуп биринчи жардам ала алышат. Күн панелдери орнотулуп, ал жакта туристтер электрондук жабдыктарын кубаттап алышат. Для дальнейшего прохождения а также возвращение обратно в город. Алматы is very beautiful. I heard before here. Алматы өтө кооз жер экен. Мен бул жерге келүүнү кыялданып жүргөм. Мында келгениме кубанычтамын. Өзүм Түркиядан келдим. Ал жакта 10 жылга жакын хоккей ойнодум. Come here and I'm very happy. I'm before in Turkey and Алматынын тоолору, кооз жаратылышы керемет экен.
Мурда Түркияда, Грузияда жана Украинада болгом. Бирок бул скейт зона абдан кооз жана эл көп экен. Казакстанга кош келиңиздер. Казакстанга кош келдиңиз. Welcome to Kazakhstan. Деңиз деңгээлинен 1600 метр бийиктикте жайгашкан 10000 чарчы метрлик муз аянты Медео өлкөнүн башкы муз майданы. Бул ачык асман алдындагы эң бийик тоолу стадион болуп саналат. Алматыда тоо арасындагы адам буту баспаган керемет табияттын койнунда жаңы аскаларды багындырып эс алууга ылайыктуу жерлер жетиштүү. Болгону жан дүйнөңүзгө жакынын тандап алуу гана керек. Тоодон сиздер али боло элек тоолор гана жакшы. Ал эми бийик тоолу курорттор кооз жаратылыштан тышкары меймандостук индустриясынын жогорку деңгээлиндеги тейлөө кызматын көрсөтүү менен ири шаарларда туризмди өнүктүрүүнүн кыймылдаткычы болуп калды. Менин мекениме кош келиңиздер. Баарыңарды Казакстанда күтөбүз.